Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар, биздин мекендештер, алыста жүргөн туугандар. Бүгүн 18 март болуп калды. Буюрса, сиздер менен валюта курстун бааларын билебиз чогуу. Мына жерде Эко Ислами банкта, туугандар, 9 тыйындан сатылып атыптыр, а доллар болсо 97 тыйындан, туугандар. Видеонун астына лайкты басып, каналга катталбагандар катталып коюңуздар. Саат 1ден 15 өттү, туугандар. Туугандар, Бакай банкта, туугандар, бул жерде доллар болсо 97 тыйын экен, а рубль 90 тыйын экен, туугандар, 9 тыйын экен, караңыздар. Ошондо 1000 рубль 900 сом болуп калат экен, туугандар. Банк Азия дейт. Банк Азия деди деле ушундай экен. Туугандар, 9 тыйын экен бул жакта деле, доллар болсо 98 экен, туугандар. Видеонун астына лайкты басып коюңуздар, каналга катталбагандар катталып коюңуздар. Саат 1ден 15 өтүп калды, туугандар.